Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, биздин көрүүчүлөр! Бүгүн биз Ноокендин Арал айылындабыз. Айтылуу палбан Маматкул ажынын жанына келдик. Мынакей, Маматкул ажы биякта турат. Ассалому алейкум, аба! Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшыбы? Кел, уулум, кел. Келдик. Иштериң жакшыбы? Жакшы. Элдин Аллага кызматын шүгүр. кылып атасың. Жакшы. Куш келипсиң. Куш келдик, аба. Бул өзүңүздүн тарбиялаган атыңызды сатууга коюп атасыз, буюрса. Жакшы экен атыңыз. Анда бунун маалыматын берели. Кандай ат, кайсыл жактан келген, жашы канча, бою канча? Өзүңүз бир баштан айтып бериң. Мунун жашы 2 асый. 2 асый. Айгырга коюла элек. Атасы бар үчүн коюла элек. Бул Аяш үкамын аты эле. Күздө алган мунучу. Анан эми азыр тирелик иштер менен сатсакпы деп ушу сатууга койдук. Эми насип кылганы өспүрүм балдар чаап алсын. Жоош. Бала чакага да жоош. Андай сүдүрөш, бүдүрөш жок. Тамашада бөлөк кыял, жетелегенде бөлөк кыял. Тамашада ошо добуш тизгин менен бара берет. Өзүңүз үйрөткөнсүз? Өзүм 2 жылдан бери өзүм үйрөтөм. Мунун атасынан мен үйрөт. Аз деле бар атасы. Ушу теги тууралуу дагы айтып кетиңиз. Теги ушу кара байыр. Атасы хам ушундай карагер ат. Азыр атасы айырды, жылда айыр коюлат. Өзүңүз айгыр коесуз, э? Ушу үкөлөр коет да. Үкөлөрүңүз. Жакшы, бою бойлуу экен, э? 1,60 да. 1,60. 1,60. Жеп ичиши, ден соолугу, буту Кудайга шүгүр, колу? Баардыгы жакшы. Баары жакшы, э? Жакшы. Анда эмесе мен Сөз жок. бир сыйла жакындан айландырып көрсөтүп келейин, анан улантабыз. Туугандар, караңыздар эй, Маматкул ажы өзү тарбиялап чаап жүргөн ат, туугандар. Мына. Келле кабагы, мойну дагы узун экен, көкүрөгү, буттары, арканкы буттары. Жакты жүдө билет. Ошо кичине чочулагандай болуп турат. Тарыям таза. Андан нары бери бастырып коюңчу басыктарын дагы. Туугандар, кыргыз жылкынын чоңу экен. Маматкул ажы, буну улактарга өзүңүз чабып атасыз да быйыл, э? Ушу быйыл чабылды да. Жылда эчкилак печкилак кылып мындай чабат элек. Чоң чоң жыйындарга быйыл салынды. Быйыл салынды. Мекендеги балдардын баары деле билет. Базаргондо деле билет. Эки районго таанымал. Ортодо кандай, мындай үйрөнүп бүттү да уже, э? Ага, топто жөн эле турат. Добуш кылсаң кайда дагы аракет кыла берет. Жакшы. Добушка карап иш кыла берет. Мынакей, достор, ушундай ат болду. Жаш ат экен, бою дагы жакшы экен. Бунун атасын дагы өзүңүз чаап жүргөн экенсиз да, э? Бул келип чыгышы кайсыл жактын жылкысы бул? Ушул тууралуу дагы. Базаргондуку. Базар. Бул тайында өзү Нокенден кеткен. Мынакей. Кеңкеш айыл өкмөтүнүн Аук айылында. Ауктуку экен да. Сейиткул. Акасы Рахман да атасы, мунун атасы, баардыгынын атасы. Негизи билесиздер, Маматкул ажынын кандай гана аттарды минет келеди дагы, эң катуу салган абаларыбыздын бири. Көп мактай бербейм. Минген адам өзү. Көрүп жүрөм го. Рахмат айтсын да. Мынакей. Кудай кааласа, күйбөйсүңөр. Бунун акчасын канчага коюп атасыз? Сатыла турган кылып. Эми 600 деп атабыз, сүйлөшөбүз да. Келип, минип көрүп, жактырып, улакка салып көрүп алса болот да. Келишебиз. Мынакей, туугандар, келесиздер, минип көрөсүздөр, салып көрөсүздөр. Анан баракасын келишесиздер. Ат 600 миңге коюлду. Бастырып кичине кой берип коебуз эми. Кичине. Туура жол жака, жол жака, балам, мындай жол жака көрүнө берет. Эми бул жака чабып кой. Ат өтө куч экен өзү негизи. Болду, болду. Жак, красава болуп кетет. Красава чыгып кетти. Мына, туугандар, ушундай ат болду. Эгерде кимге жаккан болсо, ат Ноокенде, туугандар. Маматкул ажынын өзүнүн үйүндө, туугандар. Таза мына кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкынын чоңу. Болду, болду, болду. Мында эмне дейбиз? Маматкул ажы, соодаңызга береке болсун. Рахмат, рахмат. Ушундай жакшы аттарды чыгара бериңиз. Эми менден алган адам деле күйбөйт го, дайым эле ушу жакшы аттарды сатып эле жүрөбүз го. Рахмат. Нааразы болгон адам жок. Могу эртең менен көрүп келдим, эми айтып кетейин. Могу акманга бир кара атыңызды саттыңыз беле? Ушу мындан мурунку бар эле ооба. Жөндөп эле берген экенсиз. Жөн эле берилген. Миллиондун үстүнө чыгып кетиптир азыр ошол. Ошондой болдубу? Ал өтө айгырга да өтө күчтүү да. Муну эми коюла элек. Бирок атасы гажир, бул деле жакшы эле болуш керек. Көрүнүшү ушуга окшоп кетет, бирок бул бойлуу экен анданчы. Андан бойлуу. Андан бойлуу экен. Ооба, андан бойлуу. Ал калтырат. Ооба, камалып турган экен. Ал деле ошондой добушту. Копко деле. Аны ошо эрте ушундай маал эле да. Ошо зарык эле. Пул зарыл болуп калып эле берип жүргөнбүз. Жөндөп эле берген. Ооба, айтты. Биз деле миллион деп жүргөнбүз. Жөндү келди эле, мына азыр миллиондун үстүнө бербей атам деди да. Жакшы. Ушундай нерсе. Таза алда. Ал 3 асы, 4 асы болду да азыр. Жаш алды. Мынакей. Не дейбиз, туугандар, ошо жакшы ой пикириңиздерди калтырыңыздар ушундай кыргыздын мыкты жылкыларына. Буюрса колдон келишинче маалымат кылып көрсөттүк. Эми бул жагын өзүңүздөр жакшылап көрөсүздөр, байкап көрөсүздөр, жакшы аласыздар.